Жалдан батир алам деген досуңузга, тууганыңызга ушул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуз. Ассалам алейкум, урматтуу бир тууганым! Бүгүн бизде сатыкта Жал 29да, Садырбаев, Дооронбек Садырбаев көчөсүндө үч бөлмөлүү сонун батир сатыкка чыкты. Өзүңүздөр көргөндөй, бул үч бөлмөлүү студия тибиндеги батир. Бул жакта болсо биздики ашкана, бул жакта бизде мынакей муздаткыч бар, ошондой эле мынакей өзүнүн мештери бар. Терезелери болсо батыш тарапты карайт. Түштөн кийин бул жака күн тиет. Мына эмеректердин баарын карасаңыздар, урматтуу менин бир туугандарым, баардыгы сапаттуу, өзүбүз үчүн жасаганбыз. Баардык коммуникациялары борбордук, жылуулук системасы газ менен. Кеттик анда эмесе. Бул жакта биздики балдардын уктоочу бөлмөсү, достор. Мынакей эмеректердин баардыгы даяр. Өзүңүздүн матрасыңызды алып келесиз, төшөгүңүздү алып келесиз, болду, кийимдериңизди алып келесиз да, кирип жашай бересиз. Үйдүн жалпы аянты 108,38 чарчы метр. Терезелер мынакей батыш тарапты карайт, достор. Мынакей эмеректердин баарын карасаңыз, аябай сапаттуу. Бул жакта мынакей биздики шкаф бар. Мынакей үйдүн жалпы аянты, достор. Бул жакта болсо мынакей ушундай биздики күзгү бар. Кеттик анда эмесе, кийинки бөлмөнү көрсөтөйүн. Уктоочу бөлмө, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Киргенде эле бул жакта биздики даараткана. Мынакей ушундай текчелери бар, ваннасы бар, терезеси бар, күзгүсү бар. Достор, бул мынакей биздин уктоочу керебет. Керебетке матрасты коесуз дагы, жыргап уктай бересиз. Терезелери каякты карайт, көрсөтүп коеюн. Мынакей терезелери тоо тарапты карайт. Түштөн кийин бул жака күн тиет, бул жака эртең менен күн тиет. Мынакей бул жакта ушундай эмеректери бар. Достор, айта кетүүчү жагдай, баардык эмеректери калат, сиздер үчүн калат. Азыр үйдүн жалпы аянтын, бөлмөнүн жалпы аянтын көрсөтүп коеюн. Мынакей аябай чоң, 108,38 чарчы метр. Мынакей бул биздики зал, бул биздин кире бериш. Мынакей эшиктери броньдолгон, эмеректери мынакей көрдүңүз муздаткыч бар. Мынакей бул биздин даараткана. Достор, анда эмесе чалыңыздар, жазыңыздар, сиздин батириңиз сизди күтүп жатат. Мынакей эшиктери броньдолгон, жылуулук системасы газ менен, баардык коммуникациялары борбордук. Чалыңыз, жазыңыз, жаркыраган үйүңүз сизди күтүп жатат.